Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул Honda Jazz экинчи муундагы сатылууда, 2011 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 1.3, коробка автомат, вариатор. Так, сырткы көрүнүшүнөн баштайбыз. Парктрониктери бар, камера бар. Дөңгөлөктөрү жайкы, ушундай кара уюлган жистерде, ветровиктер, күзгүлөрүндө повторитель поворота. Салонун өтөлү. Төрт айнектен электро көтөрүштө, айнектердин жана эшиктердин блокировкаларынын баскычтары бар. Электро күзгүлөр, жыйылуу баскычы дагы бар экен. Корректировка фар, антизанос, мультируль, лепестоктор бар, жакшы айтмакчы. Так. Отуруштардын, алдыңкы отуруштардын эки позицияда жылуутуусу бар, бир зоналуу климат. Ошол монитору, мындай чыканак тирегичи коюлган. Ортоңку жүргүнчүдө дагы подголовник каралган. Багажный отсек жагы. Так, бул жагы. Моторный отсек жагы. Теплоизоляциясы бар, резиналары өз ордунда. Мынакей унаанын сырткы ички көрүнүшүн көрсөткөн аракет жасадык. Эң негизги кызыктырып турган маалымат бул баасын айта кетейин. Айтылыш баасы 850 миң сом, кеми бар дейт. Алмашуу жолдору барбы? Жок. Нак акчага эле сатылат, э? Нак акчага сатылат экен. Документтер жагынан так элеби? Так эле. Баардыгы так дейт. Техникалык жагы деле жакшы. Бар жагы жакшы. Кайсыл жакта болот? Ошто эле. Ош шаарынын өзүндө болот экен. Толуктай турган сөздөр барбы мына жөнүндө? Жок, толуктай турган жок. Ушул машинанын турушу ушул болгон, ушул кыла турган жери жок. Баалы. Анда ээсинин байланыш номерин айта кетейин. Толук маалыматты өзүңүздөр телефон чалып, байланышып, сурап билип алсаңыздар болот. Жактырсаңыздар сөзсүз түрдө сатып алыңыздар демекчимин. 556 0556 95 43 95 95 43 95. WhatsApp бар. Жакшы. Машина Kg каналы аркылуу сиздер дагы ушинтип унааңыздарды жарыялап сатсаңыздар болот. Ош шаарына келгени убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен ушундай алып өзүм жандуу болуп тартып берем. Алыста болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, жарыялап чыгарып бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.